Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр! Тор ат сатууга чыкты. Азыр ушул тор атты көрсөтүп беребиз, анан эмнеси бар, эмнеси жок, ошолор боюнча сурап, маалыматын алып беребиз. Азыр атты бир көрөйлү, мындай нары бери бастырып өтүшсүн. Кайтарчы, кайтара бер. Азыр чаткаяктарын көрсөтөйүн. Чаткаяктары өзгөчө жакшы экен, мына. Аркасы, жоондуктары жакшы экен. Бакы, атың боюнча маалымат берчи эми. Аттын бою 1,60 плюс. 1,60 ашык. Айгырга, үйүргө гарантия. Үйүргө. Кулунга тийбейт, 3 жыл жүргөн айгырда. 3 жыл жүргөн айгырда. Улагы барбы? Улагы бар деп мактап калдың. Кандай, чоң жыйындарга салынганбы? Кандай? Чоң жыйындарга салынганбы? Чоң жыйындарга салынган. Улагы гарантия экен, туугандар, үйүрү дагы гарантия экен. Токточу, буттарын көрсөтүп коеюн, буттары, омуроонун кенендигин карагыла. Ат жоон ат экен. Буту, колу тазабы, Бакы? Таза, буту колу. Шишиген жерлери жокпу? Жок. Ичине чыгып ал, машина өткүзүп бер. Улагы гарантия экен, үйүрү дагы гарантия дейт. 3 жыл үйүрдө жүргөн экен. Сан эттери аябай күчтүү экен, туугандар. Азыр сууту даяр экен улакка. Бул порода кандай, кыргыз жылкыбы? Кара байыр экен, туугандар, жаныбар. Азыр бааларын сурап беребиз. Дареги Аксы районунда. Азыр аттын баасын да сурайлы, канча дейт экен. Бакы, эми атың? 60 таш кетеби? Мына, туугандар, дагы үйүрү гарантия экен. Мына, орус чаткаяктары аттыкы күчтүү экен. Жоон ат экен да, туугандар, мындай тукуру жоон келген ат экен. Биз ар дайымкыдай эле номерлерин жазып калтырабыз. Номерлерине ат кимге жаккан болсо, номерлерине чалып, байланышка чыгасыңар, туугандар.